Бүгүн 9 май Гегет айылында улуу ата мекендик согуштун ардагери Чолук Сыдыковтун 100 жылдыгы белгиленди. Иш-чарага анын жердештери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана баатырдын туугандары келген. Аземдин жүрүшүндө баатырдын элесине жылуу сөздөр айтылып, эстелигине гүлчамбар коюлуп, мекенге болгон эрдиги жана берилгендиги үчүн ыраазычылык сөздөр айтылды. Кээбирөөлөр атаңынча сүрдүү дешчү. Айрок сырын билген эл журтум. Атакебай атыңды айтпай Чолук деп чоке дешчү. Рахмат. Чолук Сыдыков 1942 жылы армияга кызмат өтөп, 11 айда 2 жылдык аскердик окуу жайын ийгиликтүү аяктап, лейтенант болгон. Ошондой эле ал Түркмөнстандагы 1-чи батыш аткычтар полкунда взводтун командири болуп шайланган. 1943 жылы жоокерлерди фронтко жөнөтүүгө даярдап, Волхов жана Ленинград фронтторундагы салгылашууларга катышкан. Анын 1944 жылы Ленинград фронту менен иш алып барган Боровичи жана Нарва шаарларын бошотуудагы ролу чоң. 19 жашында 43-чү жылы Псков шаарында, Подмосковье деп коет, Москванын астында Псков деген шаар бар экен, ошо шаарда осколка тийип сол бутунан ажыраган экен. 11 жолу операция болгон экен, баягы ошо менен согушка жараксыз деп туруп айылга жөнөтүлгөн. Келгенден кийин согуштан аман эсен кайтып келгенден кийин баягы өзүнүн эмесин улантып, мугалимдик кесибин улантып, математикадан сабак берген экен, анан буту бир буту жоктугуна байланыштуу бул киши кайра доскага турууга көп эме мүмкүнчүлүк болбогондон кийин кайра ойлонуп туруп анан эме кыргыз тили адабияты боюнча дагы 2-чи дипломун алган экен. 1944 жылдын март айы Чолукбек Сыдыковдун жашоосун бир отоло өзгөрткөн. Кезектеги чабуул учурунда оор жаракат алып бутунан айрылган. Ошол эле жылы ал үйүнө кайтып келип, 1947 жылы үй бүлө курган. Ардагердин 14 баласы, анын ичинде өгөй балдары, неберелери жана чөбөрөлөрү бар. 14 бала чоңойдук ушу бир үй бүлөдө. Ошону ошол согушка барып келдим элем, жарым жанмын дебей баарына билим берүүгө аракет кылып, ошолордун баары билимдүү болушту. Көпчүлүгү атамдын өзүн тартып, эң улуу эжем баш болуп мугалимдер. Согушка 1942 жылы кеткен экен, 17 жашымда кеттим деп өзү айтып калар эле. Бир жашын жогорулатып комсомолго өтүп алган экен. Анда 18 жаштан алчу да. Согуштан кийинки оор майыптык ардагердин жашоодогу жолун бууган жок. Тагдырдын сыноосуна сынбай, улгайганга чейин мектепте мугалим болуп иштеген. Өмүрүнүн 45 жылын билим берүү жана илим кызматына педагог катары берилген. Ошондой эле ал жашоо тууралуу повесть, поэзия жана романдарды жазган. Мен Чолук Сыдыков агайдын жүздөгөн окуучуларынын бири болом. Бирок акиши экөөбүздүн ортобузда башкача мамиле болгон. Биз мектеп окуп жаткан кезде ал анын драмалары республикалык сахналарда коюлуп, айрым чыгармалар республикалык басма сөздөргө жарыяланып, аябай даңазалуу болуп турган кез. Ал кезде биз окуучу элек. Мектепте менин айрым ырларым жарык дубал кеситке жарык көргөндө, ошондон баштап экөөбүздүн ортобузда аябай бир чыгармачылык мамиле түзгөн. Сыдыков көптөгөн орден, медальдар жана ардак дипломдор менен сыйланган. 1960 жылы Кыргыз ССР'нин билим берүүсүнүн отличниги наамын алган. Улуу жоокер жана ардактуу атуул 2007 жылдын 26 сентябрында дүйнөдөн кайткан. Мен ушул агайлардын колунан өсүп, агайлардын тарбиясын алган адаммын. Мен ушул агайлардай болуп, көп тарбиялык маанисиндеги эмелерди окуучуларыбызга айтып кеттик, алар согуштун ардагерлери. Мен ушуну менен ушундан пайдаланып, ушул агайыбыздан пайдаланып, ушул жердеги элдерди, жалпы Кыргызстандын элдерин майрам менен куттуктап, бейкуттук тынчтыкты каалап, элибизге достукту каалайт элем. Согуш жылдарында Кыргызстандан 360 миң адам фронтко кетип, 134 миңи кайтып келген эмес. Гегетай өкмөтүнөн согушка 161 адам аттанган. Бүгүнкү иш-чара ошол 9 майда улуу ата мекендик согуштун ардагерлерин эскерүү боюнча болуп атат. Анан биздин райондо тилекке каршы согуштун ардагери 2 жыл мурун акыркысын узатып
жатыр, узатыппыз. Но бирок биздин ошол Чүй районунан азыр ушундай иш-чараларды биз улантып келебиз. Мен ойлойм, бул эми жакшы жышаан деп, себеби биз ошол тарыхты эч убакта унутпашыбыз керек. Тарых менен биз ошол ата-бабаларды эскер алабыз. Белгилей кетсек, быйыл жеңиштин 79 жылдыгы белгиленип жатат. Айдай Ташубекова, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.